Ассаламу алейкум, урматтуу достор менен колдонуучулар. Арабаңыздар, ФБ достор. Саясий абал кандай? Саясий абал. Тынчсыңарбы? Чарчабай отурасыңарбы? Бисмиллахир-рахманир-рахим деп өкмөт башындагы шайлап алдыңар. Мекенчил авам Садыр Нуркожоевич өзү айтып кеткен, эскилерди унутайлы деп. Кече Ноокаттык Улукбек Марипов дегенди көпчүлүк коалиция өкмөт башчылыкка көрсөтүп. Анын дагы айтымында аны мекенчил авам сунуштаптыр өзү. Анын айтымында. Мейли. Мекенчил авамдагы мындай ар бир адамды сунуштай бербейт да. Сын так ишке келбей жатып, сын таккандан алысмын го. Бирок көрөлү. Иштесин. Бирок мурдагыдай тиштебесин, иштесин. Эскилерди, майыл мурдагыларын унуттук. Мен мисалы лично унуттум. Эми эң негизгиси ким келсе дагы Кыргыз Республикасынын конституциясына, мыйзамдарына баш ийип, бир гана эле элдин талабын алат деген үмүттөмүн. Эгерде буга чейинки кандайдыр бир күнөөлөр болгон болсо, жаллап аттык авам камчы ташып, өзү айтмакчы. Мисалы, бийлик элге уруулар түрмөгө дейт, башын жыга эле чабат. Мен ага толук түрдө ишенем. Бул видео кайрылуу менен мен бирөөнү мындай кемчилдүү эмес, бирөөнү мындай жаман эмес, бирөөнүн тарабын талаш эмес, мына каласың эле ой пикирим айттым, урматтуу көрүүчүлөр. Иштесин, көрөйлү. Канчалык элдин камын ойлойт, канчалык мекенчил боло алат, өзү мекенчил боло алабы деген суроону бериш керек эле. Мейли, эми анан аттып канчалык мекенчил боло алат, канчалык мына элге жан үрөп иш кыла алат, канчалык мыйзамды сыйлай алат, канчалык мындай бир аракет кыла алат, көрөйлү достор. Анан келип келе албай атып, ону ар нерсе дештен, сындаштан мен алысмын. Албетте Кыргыз эли соцтармак колдонуучулары мындай. Анан дагы эң негизгиси мекенчилдер кукуруза не охраняем. Биз баарын көрүп, билип турабыз. Ким эмне менен алек болот, дальше мындан алдын ала ким эмне кандай иш аракеттерди кылат. Ошо айтайын дегеним, баары эле өкмөт башчылыкка сунуштап атып, ар нерсе эмоция менен айтылган сөздөр бар экен. Мурдагы архивтери дагы чыгып кетти. Улукбек Марипов тууралуу. Эми аларга эми мындай мага дагы электрондук дареке келди. Эми мен аны текст катары эле ошону скопировать кылып электрон дареке келди деп чыгарсам болот эле, бирок ал далилсиз. Эч кандай бир мындай фактылар жок. Ар нерседе жазыптыр, мисалы үйүндө кул кармайт 21-кылмын деп. Мен алга неме кылбадым. Эң негизгиси иштейли. Анан кызмат куллук болсун деп айтпайм. Мурдагылар 30 жыл башкаргандар ар бир кызматка келсе, кызматыңыз куллук болсун деп, куллук куттуктайм деп. Неге куттуктайт элеңер? Ошондо кызматка келдиң, бюджеттен сугунуп алыш, бюджеттен жеп алышка сага оңойраак болду, ошон үчүн куттуктайм дейт элеңер. Азыркы убакта элдик бийлик орногон убакта биринин кызматка келишин мен эч кимди куттуктабайм. Буга чейин дагы куттуктаган эмесмин. Эмнеге дегенде бул куттуктоо, бул эгерде сен куттуктасаң, эгерде ал казынага кол салган болсо, ошол менен тең шериктеш кандайдыр бир күнөөкөр болосуң. Бул казынанын пулу, бул сенин пулуң, сенин акчаң, сенин дагы бир мындай үлүшүң.
ошо достор, мен мындай бир мындай кайрылуу кылып коеюн дедим. Ким кандай кабыл алат, ал өзүңүздөрдөн оюңуздар.